энергетика тармагындагы абал катастрофалык кырдаалга кептелип 137 миллиард сом 1,5 миллиард доллардын тегерегинде карызы бар экен. Суунун башында отуруп, электр энергиясын экспорттоочу эмес, импорттогон өлкөгө айланып калыптырбыз. Ушул тапта Казакстан менен Өзбекстандан алып жатабыз. Бул кыргызстандыктар үчүн өтө уят көрүнүш. Энергетика тармагын сактап калууга тийишпиз. Аны сактап калуу үчүн көптөн бери топтолуп, бирок чечилбей келген көйгөйлөрдү чечүүнү ниет кылып, биз чечкиндүү аракеттердин баарына барууга даярбыз. Энергетика менин саясатымдын негизги багыттарынын бири. ГЭС-терди салууга, долбоорлорду ишке ашырууга жер бөлүп берүү маселеси жеңилдетилди. ГЭС-терди салуу тармагындагы жабдууларды жана техникаларды импорттоодо кошумча нарк салыгын төлөө милдеттенмесинен бошотулду. Ушул жылдын август айында Талас областындагы Баласаруу кичи ГЭС-инин курулушу башталды. Бул ГЭС жыл сайын 100 миллион киловатт саатка жакын энергия өндүрүп, Талас облусунун электр энергияга болгон муктаждыгынын 20% камсыздайт. Ошондой эле Ысык Көл облусундагы Орто Токой суу сактагычында Чакан ГЭС-ти, ГЭС-тин курулушун долбоорлоо жана буга байланыштуу иш-чаралар жүрүп жатат. Жалал Абад облусунда Кара Көл ГЭС-ин куруу маселесин дагы жакында башталат. Бул долбоорлор мамлекеттик жеке өнөктөштүк механизминин алкагында ишке ашырылып жатат. Баласаруу ГЭС-инин курулушу мамлекеттик генерациялык кубаттуулуктарды жогорулатуу үчүн чоң дем берет. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык өнүгүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзөт деп бекем ишенем. Камбар ата ГЭС-2'нин экинчи агрегатын ишке киргизүү долбоору, Токтогул ГЭС-ин жана Атбашы ГЭС-ин модернизациялоо, Папан, Орто Токой, Төрткөл суу сактагычтарында, ошондой эле Камбар ата ГЭС-1'дин жана Каракөл ГЭС-инин долбоорлору иштелип чыгып жатат. Мындан кийин энергетика тармагынын туруктуу иштеши жана өнүгүүсү боюнча кечиктирилгис чаралар көрүлөт.